Мен интровертмін, жана бұл өзіме жағат. Ең башқасы, мен жалғыз емесмін. Интроверттер бардық жерде бар. Биздин жашоого болгон жай көз карашыбыз, биздин жалгыздыкка болгон муктаждыгыбыз, бул кемчилик эмес, бул биздин артыкчылыгыбыз, бизге берилген белек. Бирок интроверттер үчүн өзүнүн канчалык керемет адам экенин түшүнүү бир аз кыйынга турат. Бул дүйнө экстраверттерге ылайык түзүлгөн сыяктанат. Ким катуу сүйлөсө, ал өзүнө ишенимдүү жана бактылуу деп көп учурда чаташтыра беришет. Бул дүйнө ушундай түзүлгөн. Бардыгы бир нерсе айткысы келет. Бирок эч ким уккусу келбейт. Ачык түрдөгү офистер, тармактык кечелер, менменсинген адамдар. Мындай шартта ким акырын сүйлөсө, ал четте калып калышы турган иш. Бала кезимде мен айлана чөйрөгө сиңип кеткен сыяктуу эле байкалчу эмесмин. Көптөр ойлошчу. Менин айтарга эч нерсем жок деп. Же мага эч ким жаккан жок деп эсептешчү. Бирок баары андай эмес эле. Адамдар көп учурда ойлошот. Интроверттер уялчак жана антисоциалдык адамдар деп. Бирок бул жаңылыштык. Интроверттер башкалар сыяктуу эле социалдашуу процессин кызыктуу деп табышы мүмкүн. Бирок экстраверттер шаңдуу кечеден кийин деле өзлөрүн күүлүгүштүү сезип жүрө беришсе, интроверттер үчүн өзүнө келүүсү үчүн бир канча убакыт талап кылынат. Башкалардан эс алуусу керек. Буга илимий түшүндүрмө бар. Биздин мээбизде эки маанилүү зат бар: дофамин жана окситоцин. Дофамин бул биз жаңы адамдар менен жолугушуу же таанышуу учурунда же кандайдыр бир тобокелчиликке барганда энергетикалык соккус сыяктуу болот. Жана экстраверттер мындай учурлардан кийин өзлөрүн эң сонун сезишет. Интроверттер дофаминге абдан сезимтал келишет жана мындай соккуга көпкө чыдай алышпайт. Мына ушул себептен биздин мээбиз окситоциндан бошонгондо, биз мындайча айтканда, жалындап тез күйгөн от эмес, үлбүлдөп, шашпай күйгөн отко окшош сезимди жактырабыз. Маселен, китеп окуп же бир нерсеге көңүлдү кун коюп жасап жатканда, интроверттер өзлөрүн эркин сезип, өзүнө болгон ишеними көбөйөт. Бирок бул экстраверттерге туура келген учурлар өтө сейрек кездешет. Бул кыймылдагы шкалага окшошот. Же берки тарапта, же аркы тарапта болууга болот. Же болбосо экөөндө тең аз-аздан болсо да болот. Мындай адамдарды амбиверттер деп аташат. Азыр мен өзүмдү алдаганча жакшы билип калдым. Мен ушундай жаралганым үчүн абдан ыраазымын. Кеч келе мааниси жок сүйлөгөндүн ордуна мен укканды жакшы көрөм. Жана айтчу сөзүмдүн мааниси да жогору болот. Менин аз сандагы эле досторум бар, бирок биз өтө жакынбыз. Мен жалгыздыкта убакыт өткөргөндү жакшы көрөм. Ызычуу болгон күн акыры бүтүп, бейпилдик келет. Мен кыялга батып, өз ойлорума кулак сала алам. Өзүм менен өзүм кошула алам. Ушундай жалгыздыктан кийин гана мен кайра ачык дүйнөгө чыга алам. Мен бул катуу дүйнөдө өзүмдү жайлуу сезүүнүн жолун үйрөнүп алдым. Тынчтык өкүм сүрүп тургандай сезүү үчүн мен музыка угам. Түшкү тамактануу маалында сейил бака көздөй далда убакыт өткөрөм. Дүйнөнүн ушунчалык тез жана баш аламан сулуулугуна суктанам. Бирок тынч болгон жайларда гана, мен тынчтык өкүм сүргөн жерлерде гана өзүмдү чындап үйдөгүдөй сезем. Эгер интроверт мүнөзү социум тарабынан жогору бааланганда, бул нерсе биздин жамааттык келечегибиз үчүн көп нерселерди өзгөртө алмак. Интроверттердин уникалдуу өзгөчөлүгү алардын терең үнсүз күчүндө. Ганди айткандай, акырын болсо да, сен дүйнөнү өзгөртө аласың.